insanlar, жарандар сөзсіз жеке тұрақжай алуға құқықты деген ошол жер тіркесі әрбір Кыргызстандын жараны жер менен таныс болууга мамлекет тарабынан мындай милдеттендирилет деген өз мойнуна алат. Ошол жеке туракчай кереге каршы бул маселе Конституцияда аябай жазылганга чейин билесиздер, окусаңыздар керек. Бул боюнча өзүнчө берене бар, бирок тилекке каршы Кыргызстандагы көпчүлүк пайыз, айрыкча жаштар, жаш үй-бүлөлөр, энелер, апалар, ошо пенсионерлер дегеле көпчүлүгү бул чындыгында ошо жеке туракчай менен камсыз болбой жатат. Сөзсүз ушуну милдеттендирип, ушул берененин кайра күчүнө келтирип, ар бир жаран жер алууга укуктуу жана жеке туракчай болот. Ипотека алып атат. Бул да шарттар өтө оор. Чындыгында сөз түрүндө да алып кетти. Буга чейин аябай мындай келет, ажылорубуз келет, өкмөт башы алмашат. Аябай мына биз окуу жайда иш алып барабыз. Ошол катарда мына ушул профсоюз уюмдар менен иштешебиз. Тилекке каршы көпчүлүк мугалимдер, чоң пенсионерлер, жалгыз энелер мына 1 жыл, 2 жыл, 3 жылдан бери кыйналып жүрүшөт. Канчалык алимент алат, акчасы кетет, госрегистран болот, акчасын кетирет. Бул деген бир бизнестин түрү болуп калды. Ошондуктан дагы биз жаран катары, оштардын мындай активдүү жаштар катары суранарыбыз жетип туракчай. Келечекте мамлекеттик башкарууда айрыкча Конституцияда кошолду. Ушуну жоопкерчилик менен алып, анан келе жаткан өкмөт башы же ажообуз ушуну ар бир себеби адамдардын эң чоң маселе чынында бул туракчай маселеси. Канчалаган мигранттарыбыз айрыкча туракчай алабыз деп мына кыйналып Казакстанда, Россияда билесиздер, баардык жерде иштеп жүрөт тилекке каршы. Ошол катарда сөзсүз медициналык бекер камсыздандыруу чындыгында болуш керек. Жана биз айткан эме билим берүү системасы деген чындыгында бекер болуш керек. Бирок тилекке каршы объекттүү субъект алыш керек. Өтө начар деңгээлде. Бул өтө анан жана биз айтып кеткен маселени дагы кайталап кошуп кетели. Сөзсүз Жогорку Кеңештин депутаты буюрса 2 жолу шайланууга укуктуу. Биз ушуну кайталап мына жаштар айтып атат, 3-чү жолу ушунчалык эле кыйратам десе, эл колдоп жатса мүмкүн. Эгер иштеп берсин бекер, жана айткандай өзүнүн кызыкчылыктарынан баш тартсын. Анан акырында сиз айткан мисалы үчүн жана улуттук баалуулуктар боюнча жана биз сүйлөгөндө башымызда кетти улуттук баалуулуктар боюнча. Кудай сактасын, эркиндүү, сиз айткан эркек менен эркек, аял менен аял. Бул 100% биздин кыргыз менталитет туура келбейт. Биз Орто Азияда айрыкча кыргыз мамлекети улуттук баалуулуктарды сактаган өлкөбүз. Улуттук баалуулуктар анын ичинде калпак, биздин боз үй жана башка улуттук баалуулуктарыбызды сакташыбыз керек. Ошол нерсе катуу тыюу салынсын. Биздин Кыргызстанда, кыргыз мамлекетибизде бир жумушчулар бири-бирине баш кошуп тыюу салынсын деп эле Конституцияга киргизишибиз керек. Мейли кылса башка мамлекеттер кыла берсин. Ушундай биздин конкреттүү буюрса сунуштар. Тактуу өкмөттөр өзү Конституцияда ар бир жаран бир жолу өкмөттөн акысыз жер туракчай. Ошондо сен милдеттенсиң. Бул жерде жоопкерчиликке алынсын, сөзсүз. Себеби бул отчетто 100, 1000, ушунча пайыз камсыз болду дейт, бирок чындыгында мындай элдерди көрсөбүз эч кандай жарандар көпчүлүгү үй албай жүрөт. Бул Конституцияда айтканда акылуу деп коет. Жаранды акылуу деп коюшкан. Биринчи 70% камсыз болуу укуктуу деген, ал жерде укуктуу деген. Себеби биз жер алуу дагы укуктуу. Ал жерде категория бар. Майыптуулугу бар жана кыйналган шарттар боюнча сөзсүз жоопкерчилик алышына милдеттендириш керек.